Söz bolot, anda dar bolsok ушул вебинарды баштайлы. Баштай берейин бе? Баштай берейин. Биринчи бул модуль платформасында иштөө үчүн сөз түрдө модуль платформасы орнотулган сайтка окутуучу катарында регистрация болуш керек. Бизде мына modul.osu.kg сайтына окутуучу катары регистрация болуп, ал жерден регистрация болгондон кийин өзүк баракча ачылат. Өздүк баракча ачылып, ушул жерде курстарды ачууга болот. Мисал катары мен берилгендерди башкаруу деген дисциплинам боюнча курсту ачканмын. Бул жерде курсту ачкандан кийин сөзсүз түрдө студенттерди бул курска запись кылуу керек. Запись кылгандан кийин ушул курсту керектүү контенттер менен толтуруш керек. Студенттерге керектүү болгон маалыматтар менен толтуруу керек. Мисал үчүн лекциялык сабактар, лабораториялык сабактар, презентация, глоссарий, кроссворд, тесттердин варианттары, мугалим тарабынан жасалган видео уроктор, же болбосо YouTube каналында видео уроктор, ошого окшогон студентке керектүү болгон бардык маалыматтарды ушул курска жайгаштыруу керек. Бул жерде бул маалыматтарды жайгаштыруу мугалим үчүн эч кандай кыйынчылыкты жаратпайт. Өтө жеңил, өтө оңой жайгаштырууга болот. Ал эми окуучу студенттер үчүн дагы өтө ыңгайлуу. Play Market'ten модул приложениясын көчүрүп алышат дагы. Ошол жерден биздин ошмунун сайтын жазат. modul.osu.kg деген. Анан АВН-деги логин паролдор менен эле кирип, ошол жерден тиешелүү курс боюнча сабагын окуй берсе болот. Ошол жерде эмне маалыматтар болсо, лекция болсо деле, лекциясын деле телефонунан окуй берсе болот. Тесттик материалдарында телефонунан видео сабактарды дагы телефондон көрүп, бардык иш аракеттерди телефон аркылуу жүргүзсө болот. Бул өтө ыңгайлуу платформа деп эсептеймин, мугалим үчүн дагы, студенттер үчүн дагы. Эми мен ушул өзүмүн тажрыйбамда иштеген иш аракеттеримди кыскача көрсөтүп кетейин. Мисалы үчүн презентация жасап онлайн азыр онлайн сабакка өтүп атам, презентация жасап мындай сабактын пландарын көрсөтүп, анан ушундай презентацияларды жасап жатам. Андан сырткары модулда өтүлгөн теманы бышыктоо максатында өтө тесттердин өтө көп варианттары, типтери бар. 15 типтен ашык типтери бар. Ар бир сабакта ошол студенттерге башкача типтерин колдонуп тест өтө. Мисалы үчүн мына 18-чи тестти көрсөтүп берейин. Бул жерде. Бул жерде биз мурдагы демейде түзүп жүргөн тесттерден айырмаланат. Суроону окуп туруп, жооп ушул сүйлөмдү окуп туруп, ушул сүйлөм туурабы, туура эмеспи? Ошондой варианттагы тесттер бар. Мисалы үчүн мен белгилеп көрсөтөйүн, убакыт үнөмдөө максатында окубай туруп эле белгилейин. Демек, мына студенттер тестти белгилеп бүттү. Закончить попытку деген кнопканы басат. Андан кийин отправить все, завершить тест.
Bu yerde de ушул кнопканы басат. Bu yerde men ушул тестте билимди баалоодо 30 балл койгомун. 30 балдын 21 30 балдан 21 балл алынды. Демек 70%га 70% туура жооп алынды. Bu yerde тесттин тесттерге папка коюлат, бир папка, анан кийин убакыт коюлат. Ошол убакытты студенттер тапшырып бүтүш керек. Андан сырткары тесттин дагы бир вариантын көрсөтүп берейин. Бул жерде тешелишке коюу деген. Ушул жерде жазылган командалар, операторлор кандай кызматты аткарат, ошону көрсөтүшөт. Башкача айтканда, бул глоссарий. Терминдерди аныктамалары кандай экендигин бул жерде дагы белгилеп Демек, 10 суроонун бирине да туура жооп болбой калды. 0 балл алдың деген жыйынтык чыкты. Ушундай тесттин түрү бар. Андан кийин дагы бир тестти көрсөтүп берейин. Бул жерде өтүлгөн теманы аябай жакшы окуп, маани берип, бул жерге студент кандайдыр бир тиешелүү келген команданы сөздү жазыш керек. Бул жерде ачылуучу вкладкадан тиешелүү bu yerden dağı komandalardı tandap. Bu yerde dağı kandaydır bir sözdü yazış gerek. Anan akırında jıyıntık mınday bolup jat. Demek mınday jooptordu bergenibiz. Мындай тесттердин бир канча түрлөрү бар. Ал эми андан сырткары студенттерге кызыктуу болуш үчүн оюн катары кроссворддорду түзүп жайгаштырса болот, ал дагы жакшы жыйынтыкты берет. Бул жердеги бардык материалдарды студенттер скачать этип алат да алып, кеңири окуй алышат. Мына жерде видео жасагам, видеорок өзүм жасап ушул жерге койгомун, азыр ачыла берсин, көрсөттөм. Андан сырткары студенттердин ушул биз койгон материалдар боюнча кандай иштери жасалып атат, кайсы студент кайсы убакта кирип тапшырмаларын аткарып атат дегенде, мына участники деген кирген, менде 2 группа бар, 55 студент. Кайсы убакта киргендери бардык жерде, бул жерде көрүнүп турат студенттер, мына 3 саат мурда кирген экен. Ушинтип такыр кирбегендер, мына Айтназар деген бала такыр кирбей атат.
Муну менен байланышып атам, мен WhatsAppта сүйлөшүп атабыз. Ушундай такыр сабакка кирип аткандар, кирип аткандар болот. Анан студенттерди баалоо жанагы тапшырмаларынын жыйынтыгы ушул жерге автоматтык түрдө түшөт. Ар кайсы тапшырмадан кандай балды алгандыгы жөнүндө бул жерде дайыма көрсөтүлүп турат. Ушул жерден студенттер группалаштарын өздөрүн күн көрүп канчалык кайсы деңгээлде кетип аткандарын байкап турушат. Андан сырткары мына жер оң жакта атайын блоктор бар. Бул блокторго жарыялар деп илгенге болот студенттерге. Мен дайыма онлайн сабак өтөм деген жарыялар дилем. Андан сырткары студенттер тарабынан видео уроктор, өз алдынча иштерге берилген видео уроктор бар. Ошолорду көрсөтүп коем, башка студенттер дагы аракет жасасын деген мааниде. Мынау Нуралынын видео урогун дагы ачып көрөлү. Эжеке, шашпай көрсөтө бериң кеңирирээк, убакыт кеңири. 40 минуттук чек жок. 40 минуттук чек жок. А, 40. А, жок па? Видеолору жайгашылган. Бул жерде мына Сүйүнбай улу Кубаныч менин сабагым боюнча видео урокторду жасап, YouTube каналына жайгаштырган. Ушул жерде анын ссылкасы бар. Анда коюп койгонмун, башка студенттер көрүп жасашсын деген мааниде. Тапшырма деген жерге бул жерде студенттер тапшырмаларын аткарышат. 55 студенттен канчасы жооп келди, ушул жерде көрүнөт дагы, ушул жерден бааланат. Кроссвордду көрсөтөйүн. Өтүлгөн теманы бышыктоо максатында кроссвордторду түзүп, студенттер ал кроссвордтор боюнча иштешет. Мисалы үчүн биринчини басканда ошол суроо чыгат, ага жооп берүү менен кроссвордторду толтурушуп жыйынтыгын көрсөтүп коем, кандай жыйынтыкталат, жыйынтык чыгат. Сен жоопторуң баардыгы түр эмес, топтолгон маал нөл деген жыйынтыктар чыгат. Андан сырткары мына жерде ошол өзүм жасаган видео уроктору студенттер жасаган. Açılıp durursunuz. Şunda video roktör döcesi şat. Ondan sırtkarı.
tapşırmalar. Мындай тапшырмалардын түрлөрү берилет. Мында дагы ошол тесттен сырткары тапшырма бул Hot Potatoes программасынын жардамында жасалып, анан модулга коюлган тапшырма булар. Булдарда дагы жыйынтык чыгарылып, булардын жыйынтыгы дагы студенттерде көрүнөт. Негизинен ушул суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Анан эми бул биздеги жасалган иш-аракет студенттерде кандай көрүнөт? Студенттер кантип телефондорунан аткарып жатышат? Ошол боюнча студенттер маалымат берип койсун, Нуркасым кошуп койсун студенттерди. Студенттер кошулган, сен ким маалымат берет, микрофонду жандырып койсоң? Мен өзүм жандырайм анда. Ким неме берет, маалымат берет студенттерди? Батман, Батина дегендерди микрофондорун жандырып коём. Өздөрү жандырсын, мен барын жандырдым. Батма, угуп атасыңбы? Аа, жеке. Экрандан көрсөтүп бересиң, кайсы бат фамилияң ким эле? Султанова Батма. Кубанычбек. Başlar emekli. İyi ya bu da. Şimdi de öçürüp koysanız mikrofonda. Evet. Yok. Yoksa bir program. Bir program mı? Haydi. Hazır okuyucular biz online sabah otobüs bağırdığımız. Bu Kırgızstan'ın kopsuzluğu için daha en jakşı bölüm. Biz sabahtar, online sabahtardı. Kelpilden, Google Classroom'dan jana Moodle'dan işteyiz. Berilgenderi başkaruu sabahından biz Moodle'dan sabah jürgüzöbüz. Anткени bu bizge ötö ıngайлуу jana kızıktuu. Misal üçün эмнеге bizge kızıktuu? Biz bir gana bu sabahtan leksiya менен гана чектелип калбастан бизге эчке түшүнүктүү болуш үчүн көп мүмкүнчүлүктөр жаратып берген. Бир гана лекция болбостон видео урокторду, презентацияларды, кроссвордторду жана акырында билимди сынаш текшерүү үчүн бул тесттерди түшүнүктөгөн. Ал үчүн мен биз бир гана лекцияны окуп түшүнбөй калсын деген бул жок, себеби эчке бул эки тилде берилген. Кыргызча жана орусча түшүнүктүү болуш үчүн биздин билимибизди толукташ үчүн бизге презентация, визиорокторду эжеке жүктөгөн. Аларды көрүп билимибизди толуктайбыз. Азыр бул жерден мисал үчүн көрсөтүп кете турган нерсе болсом, мисал үчүн бир сабакты алайын. Бул 17-чи сабакта мисал үчүн бизге лекциядан сырткары мында көрүп турганыңыздар презентация орусчасы, кыргызчасы сөз түрдө берилген. Түшүнүктүү болуш үчүн. Жана видеоуроктор дагы акырында заданиялары берилет. Билимди текшерип сынаш үчүн. Дагы. Мисалы үчүн кийинки урокту сизге көрсөтөм мисалы. 17-18-чи сабакта мисалы лекциялар, видео сабактар мында берилген. Бул өтө кызыктуу, бунун өзүнүн өнөтү дагы бар. Мисалы үчүн ар бир сабакты биз өз убагында тапшырбасак буга. Билмей туруп коем. Тетрадыбызга жазып алабыз же болбосо буну жаттап түшүнүп кирбесек биздин тестибиз начар болуп калышы мүмкүн. Бул бизге салакасын тийгизиши мүмкүн, бизге начар баа чыгарышы мүмкүн. Мисалы үчүн бул жерде биз өзүбүздү текшериш үчүн, билимибизди текшериш үчүн кандай канча процент билип жатабыз ошолорду билсек болот. Мен бул айта бересиң деп эмесемсе мен ырас турдум. Ашылып. 2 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
Кийинки сөзү Кыплашым Мадинага берсем. Мадина, айта бер. Саламатсыздарбы? Мен иштеп жүрүн 8 группасында 2-нчи курста окуймун. Биз азыркы убакта ошол модул сабагын аягында кызыгуу менен, курпасы менен, кызыгуу менен окуп жатабыз. Биз аябай кызыгыштуу. Кимде? Күн сайын. Мен камерамды таанышпайсызбы? Ким, фамилияң ким эле? Сыдыкбекова Батина. Так, аз. Организаторду көрүп берсеңиз, башкалар микрофонду өчүрүп коюңуз. Sen ben mikrofonu da açıyorum. Kayra özüm candırı algın. Geçiresler adam kop bol tapay jatam. Ben Batina kena. Ama. Boldu. Berdim kameranı. Çıkar ver. Zuluklarını açıp koyunuz başkalarını. Көчтү. Айтор. Бул модул сайтына биринчи эле киргенде, биз программа приложение жүктөбөстөн Google аркылуу кирсек дагы болот. Бул биз үчүн биринчи, эң биринчи ыңгайлуулук деп эсептейм, анткени биз калган телефонуңуздан интернетке байланыштуу калган телефонуңуздан кирип алсак болот. Экранын демонстрация кылып алсаң. Батма. Азыр болот. Демонстрация экранды кылып алгын. Өткөрөлбөй жатасыңбы? Sen notebook'tan girdin mi? Yok yok, telefondan. Telefon, demonstrasyon ekran degen var. Hıldı da. Hazır. Совместное использование деген бар. Батина. Совместное использование'ni girip durup экранды бас. Начатты бассаң экраның чыгат. Ha, болду, бастым. Ha? Ha, boldu, çıktı. Emi ayta ber. Emi başından ayt, başından ha. Azır. Gördün tağım en ekran? Gördün tağım, ayta ber. Bu yerden biz Google arkayı girebiz. En birinci ile ayta ergan sözüm bol. Авенден оштон бизге логинизди берет го университеттен. Модулга биринчи эле киргенизде бизди паролюзду өзгөртүүнү сурайт. Бул неге дегенде биздин коопсуздугубуз. Экран көрүнбөй калды, неме? Батина. Кайрадан аткаргын? Ага. А, эми көрүндү. Ал менин өздүк баракчам. Айта берем. Бул жерге биринчи киргенде эле өзүбүздүн паролюбузду сурайт. Ошол паролду biz özgörtü alışız gerek. Al entkeni, ben saytından gireyim, Google arkulu. Na. Bu men jeke barakçam. Şul yerden biz özümdün okatkan kursumdu tandalamın. Бизге наз кечке айвагындай сонун жеңил, кандай десем, кызыктуу, оңой гана түшүнө ала турган сабактарды түз берет ижике. Бул жерден биз урокторду көрөбүз, тесттер бар. Мен группалашым досум айтып кеткендей эле, тесттер айвагындай жеңил, ыңгайлуу. Биз ижике бизге тесттерди ачат. Уакта лекцияларды окуп түшүнүп, ошол тесттерди белгилейбиз.
Биз бул жерде тесттердин убактысы да аябагандай чектелүү. Жана ошондой эле папкалар менен берилет. 7 минутта, 10 минутта менен берилет. Биз ошол минутанын ичинде белгилеп, тесттен жогорку балл алганга аракет кылабыз. Негизинен биз бул жерден Эжекенин презентация, видео уроктору биз үчүн аябагандай чоң түшүнүктү алып келет. Ошол түшүнүктү бар жөн түшүнүп алып, биз тест белгилеп баштайбыз. Мен бул жерде азыр тесттерди белгилегенмин. 20-чи урокко кирсем. Бул жерде кыргызчасы, орусчасы, кыргызчасы тесттер бар. Биз орус группа болгон үчүн орусча тестин жана кааласак кыргызча тестин да белгилесек болот. Бул жерде мен белгилеп кеткенмин 4 апрелде канчанын белгилеген саатынан бери чыгат. Жана ошондой эле менин баллым. Биз бул сайттан качан белгилеп, кайсыл суроолорго кандай жооптор болгонун кеңири көрүп билип алсак болот. Жана ошондой эле Эжекенин түзгөн тесттери аябагандай кызыктуу. Биз үчүн бир гана кандай десем, тест дегенде суроо анын жообун гана таап кой эмес. Ошол тестти толук мазмунду кунт коюп окуп ошого жооп берүү эмне дегенде мындай Эжекенин тесттери аябагандай өзгөчө да бир эле сөздөн биз жаңылып калышыбыз мүмкүн. Ал жаңылып калсак биздин эмебиз болуп калат. Балыбыз аз болуп калат. Жана ошондой эле бул жерде биздин Асенкабыз бар. Атаңдашы болбосо өсү болбойт го. Ошон үчүн биз бул жерден өзүбүздүн балдарыбызды көрөбүз. Өзүбүздүн гана эмес, биз курпалаштарыбыздын да балдарын көрүп, ошолорго атаңдашып, дагы да көп балл алганга толук мыкты 30 баллды ар бир урок сайын топтогонго аракет кылабыз. Бул жерде менин балдарым тесттер Эжеке жооп ошол тесттерди алган балдарым бул жерде. Жана ошондой эле бул жалпы жыйынтыгы. Мен Эжеке ыраазычылык билдирип кетем. Эмне дегенде биз бул программаны телефондо дагы оп-оңой колдонсок болот. Тилекке каршы баарыбыздын ноутбугубуз жок болгондугу үчүн биз телефондо бардык заданияларды толук аткарганга биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошондой эле Эжеке бизге өзүбүзгө задание берет. Бул домашний задание. Биз өзүбүз самостоятельно тапшырма аткарабыз. Бул жерден биз өткөн темабыз боюнча видеоурок жасасак болот. Жана ошондой эле презентация жасасак дагы болот. Мына ал жерде мына 19-чу задание деп турат. Ушул заданияга кирип, ушул жерден эле биз задание жүктөйбүз. Ушул сайттан эч жака чыкпастан. Мен бул жерге презентация жүктөгөнмүн. Эжеке бул дагы аябагандай мүмкүнчүлүгү чектелүү. Эжеке айтат, өзү тест ачылганда мынанчанчы числого чейин силер жүктөшүңөр керек деп. Ошого чейин биз жүктөйбүз. Жүктөгөндөн кийин Эжеке текшерип, мына ал жерге оценка коет. Ал жерге кааласа бизге комментарий да жазат. Комментарий да жазган жерлери бар, ошолорду да көрсөтө кетсем силерге. Биз үчүн Эжекенин азаматсың деген алкышы дагы аябай кандай десем бизге стимул болот. Эмне дегенде дагы биз аткаргыбыз келет. Мынакей азаматсың батчина сунук болбой жатат. 30 балл алгам. Негизинен айта кетсек, модул программасы бизге аябай жакты. Биз каалайт элек башка сабактарда ушул программа менен өтүшүбүздү. Жана ошондой эле биздин Эжекебиз аябагандай аракетчил, аябагандай мындай ар бир урок сайын кызыктуу сонун тесттерди даярдап турат. Бир тесттен бир тест окшошпойт. Биздин темаларыбыз дагы аябагандай кызыгуу менен күнүгө күтүп өтөбүз. Лекцияны бир гана бул жерде презентация, видеоурок жөнөкөй берсе дагы бизге Zoom менен өзү дагы бизге кеңири түшүндүрүп берет Эжекечи. Кроссвордтор бар, аябагандай кызыктуу глоссарийлер бар, биз терминдерди бирине бирин табабыз. Негизинен айтканда бизге аябагандай жагат. Жана ошондой эле бул модулдун өзгөчөлүктөрүн айта кетсем, бул жерден биз өзүбүздүн мындай календарь бар, бул календардан Эжеке бизге 21-чи урокту ачкан. Бүгүн 14-чү числого чейин биз ошол заданияларды толук аткарып бүтүшүбүз керек. Бул жерден бизге көрүнүп турат. 14-чүсүнө чейин биз аткарышыбыз керек деген. Жана ошондой эле биз сүйлөшсөк дагы болот бул жерден бири бирибиз менен ушул сайттан чыкпастан эле. Негизинен айта кетерим, биз Эжекебизди аябай жакшы көрүп, мурда сабакка аябагандай кызыксак, азыр андан да көп кызыгып калдык. Эмне дегенде группа боюнча Эжеке бүгүн сабак болотпу? Күн сайын ушул суроо болот биздечи. Саат канчада болот, биз кеч калып калбайлы, ушуга кирип, биз белгилеп чыгалы деген
Бизге айвагандай жагат. Негизинен мага оценка алган айвай жагат. Эмне дегенде, балыбыз белгиленип турат. Оогай. Рахмат Батина, анда. Назигай. Эжеке, сизге сөз. Микрофон жанып. Рахмат Батина. Микрофон жанды. Баяндай, урматтуу катышуучулар, ызычу болуп кеткен, ошо биз бирден кол көтөрүп, андан кийин мен микрофон жандырсам, ошол боюнча сурооңуздарды берсеңер, а? Азыр Дамира Зулкарова эжеке кол көтөрүп атат. Эжеке, сиз микрофонуңузду жандырып, сурооңузду берсеңиз болот. Мен үнүм угулат ал? Угулат атат, айта бериң. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар. Азыр мен студент лабораториялык ишин аткарууну көрсөттү алдыбы? Ушул Назик жөнөткөн бир лабораториялык ишти ачып көрсөттү алдыбы? Мен көрбөй калдым да немеден? Сурооңуз. Бул ишти соткадан аткаралабы деген суроо экен да, кыскача. Жок, соткадан аткара алышы алат, бирок мына жерден ачып көрсөттү дегеним да. Модулда турат го. Сенде болсо көрсөтүп берсең. Модулда кайсы жерде лабораториясы бар? Экрандан ачып. Сен экран көрүнүп турат. Сурооңузга рахмат Тамиреже. Студенттер азыр жалаң эле лекция болуп атат эми көбүнчө анан көпчүлүгүндө ноутбуктары жок, ноутбук бар студенттер лабораториялык иштерди аткарып, мындай видео урок түрүндө берип атышат. Бул меники эле, жана көрсөттүм. Анан алардын видео урокторун мен бул жерге жайгаштырып койдум. Мынакей. Ушул ноутбугу барлар видео урокторун жасап жөнөтүшүп атат. Андан сырткары жана задание деген жерде лекция боюнча презентацияларын жасашып, көрсөтүп берип атышат. Рахмат. Рахмат жон. Анара эжеке кол көтөрүп атат. Анара эжеке, сизде анда. Микрофонуңузду жандырып алыңыз, э? Эми бул ошо Zoom'да дегенде өтүп атышат балдар, модулда өтүп атышат. Экөөнүн өзгөчөлүктөрү кандай бири бирине? Модулда эжеке бул лекцияларды сайтка жайгаштырып коебуз. Студент каалаган убагында кирип лекцияларды окуп алат, тапшырмаларды аткара берет. Ал эми Zoom бул онлайн окуу, ага сааты берилет, күнү берилет, убактысы берилет. Ошол убакта кирип, атайын бир тема боюнча теманы талкуулайбыз, жаңы теманы өтөбүз, ошондо биз Zoom'ду колдонобуз. Ал эми андан сырткары бул сайтка студенттерге керектүү маалыматтарды тема боюнча берип коебуз. Бул жерден студенттер бош убагында тапшырмаларды окуп аткара беришет. Рахмат. Толгонай эжеке кол көтөрүп атат. Микрофонуңуз жанды. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар. Аябай жакшы семинар болуп атат. Рахмат Айназик сага. Ушул жерде окуу департаментинде мугалимдер отурушат. Анан менин бир пожеланием бар эле да, мен физика техника факультетинде иштейм. Модулду биз өттүк, аябай жакшы программа. Ушул программаны балдарга окуу программасына киргизип, балдарды да үйрөтүп койсо, ушундай бүгүнкүдөй мындай акыбалыбызда аябай жакшы болмок эле. Азыр биз балдарды мына Zoom, Classroom программаларда, тем более меники мына коллеж 9 база балдарды үйрөтүп, мына 2 жумадан бери эми үйрөтүп, эми киришти, үйрөттүм да балдарга чату, там со звуком, с настройками, в общем, балдар кыйналышат экен. А Moodle вообще аябай жакшы программа ушуну. Эгерде киргизсек аябай жакшы болмок. Рахмат. Рахмат эжеке. Рахмат эжеке. Андан кийин Соня Көчкөнбаева деген эжеке суроо бар экен, микрофонуңузду жандырып сурооңузду берсеңиз болот. Биз жандырып койдук бул жактан. Ал. Саламатсыздар. Саламатсыңар. Мен мына суроом бар эле. Биз жанагы АВН-ге расписание боюнча
PDF форматта документ, то есть сабактын план конспектин киргизсек, негедир студенттер ошону ача албай жатыптыр да, ошонун себеби эмне болушу мүмкүн? Келбилденби же АВН белки порталданбы? Порталдан жана 82 менен киргизген болчумун. Бардыгыбы же мындай кээ бир студенттерби? Бир эле группа кечээ киргиздим, ошо студенттер ача албады да, ошонучу. Ошонун себебин билейин деп эле эмне себептен? Эгерде бардыгы ачылбаган болсо, анда ошол PDF-те түзүп атканда ката кеткен болушу мүмкүн. Эгерде ачылбагандар болсо, анда ошолордун смартфондорунда ошол PDF форматты колдогон тиркемеси жок болгон болушу мүмкүн да. Макул, рахмат. Кутман деген суроосу бар экен, бере берсеңиз болот, микрофонуңузду жандырдык. Нуржамал Эжеке, сиз бере бериң анда. Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Катышуучуларга. Аябай жакшы пайдалуу семинар болду деп айтамын. Анан азыр мына жерде физика техника факультетинен урматтуу кесиптешибиз суроо берип атат. Суроо эмес, жалпы сунуш айтты. Сунуш айтты. Азыр биз жалпы факультеттерден катышууну сураганыбызда айрым бир факультеттерде 50% гана байланыш болуп атат деген жооп айтып атышат да. Мына азыр Назик Эжекеге рахмат, аябай жакшы жооп берди. Негизи сабактар синхрондук анан асинхрондук эки түрлө болуп атат. Ушул жандуу болгон учурда биз онлайн Zoom аркылуу пайдаланып атабыз. Эгерде Zoom'га студент байланышпаса экен, анда биз аралыктан окутууну токтотуп койбошубуз керек экен. Мына бүгүнкү семинардын жыйынтыгы менен ушул модулга кошумча материалдарды илсек, студент менен байланыш болгонго мүмкүнчүлүк сүзүлөт экен. Ошондо катышууну толук караганга болот экен. Чоң рахмат. Рахмат сизге дагы Эжеке. Так, Кутман агай. Сурооңузду бере бериңиз. Агай, мен ошо студенттин ушул окуу программасы мындан ары ушу модул программасын уланабы же классрумдан өтөсүзбү Google'дан? Ал эми силерге сабак берген мугалим кайсыл системаны тандаган болсо, азырынча ошодон өтүп турабыз эми. Мугалимдер бирөөсү Google Classroom'да, бирөөсү модулда, бирөөсү Zoom'да, дагы бирөөсү башка сайттардан өтүп атышат. Азыр эми биз бул модулду ушул вебинар кылып уюштурганыбыздын негизги себеби модулда көпчүлүк системалардын элементтери бир модулга камтылган да. Мисалы үчүн бир система тест алганга багытталса, бир система байланышка багытталса, бир система дагы башка нерсеге багытталса, бул модулда ошол системалардын бардыгынын элементтери бар. Crossword барбы, тест барбы, ошол себептен биз ушул модул системасын жайыл-тайыл деп сунуш берип атабыз. Эжекелерден сунуш түрдү студенттерге дагы окутсак деген. Демек буну КПУ-ларгабы же 1-2 пара коюп студенттерге дагы үйрөтсөк болот эми. Бул келечектеги алдыдагы иштер. Сизге суроо бергениңизге рахмат. Дагы суроолор болсо айтсаңыздар. Сурооңуздар болсо поднять руку дегенди көтөрсөңүздөр микрофон жандырабыз. Бизге де катышуучу көп болуп кетти. Аз бар микрофон жандырсак кызы чуу болуп кетти деп айттым да, шум көбөйүп кетти деп. Убакыт бүтүп калбайбы? Убакыт кеңири эле, ограничение жок, 40 минуталык. Кээ бирлер неме боло албайт, жатышат окшойт, суроолорун бере албай жатышат окшойт. Кимде суроо бар? Урматтуу катышуучулар. Адвокат, чатка кирип уксаңыз суроолор бар экен бир эки. Буга да жооп берип көрсөңүз. Так, анда ошол SMS менен келген суроолордон карасак, кроссворд түзүп, бир кроссвордду түзүп бере аласызбы дейт. Назик, кыска бир кроссворд түзүп берсең, анда сага мен организаторлукту берейин. Назик Эжеке, сиз бир кроссвордду жөнөкөйрак бир 3 элементтен, 4 элементтен турган кроссворд түзүп көрсөтүп берсеңиз, э? Микрофонуңду жандырып алсаң. Алло, Назик Эжеке.
Мына чаттан суроо келип атат. Бир кроссворд түзүп көрсөтүп берсеңиз де, бир жөнөкөй тезирээк боло турганына көрсөтүп берсеңиз анда. Мен жазып кеттим бул кроссвордду мен. Сен код потайтос деген программа бар. Ошон жасамында түзүп, анан модулга коём да. Бир аз убакыт көрө калат, ошондой болсо да жасап көрсөтөр эле. Көрсөтө берсеңиз болот. Тесттин жайгаштыруунун жолу дейт. Болбосо тест көрсөтүп берсеңиз дагы болот. Тестти көрсөтүп берейин анда. Мен азыр бир жактан программаны ал жакты даярдап кое берсеңиз, анан тест көрсөтө берин, а? Бул жактан даярдап. Бир эжеке сурооңуз барбы? Касым. Айта бериң сурооңузду. Мен эме дедим жана келбил деп атпайбызбы? Ага. Ошондо ушул модуль ошол келбилдин ичинен алынабы же өзүнчө модуль? Модуль ал өзүнчө биздин университеттин жалпыланган системасы. Тест түзүүнү көрсөтүп атасыз. Кроссвордду. А, кроссворд жасаганбы? Бул башка. Программадан жасалат эле да. Экраныңызды чыгарып алсаңыз, демонстрациондук экранга. Демонстрациондук экран алмашып кетти. Кайсы көрүнөт атат азыр экраны? Азыр реклама чыгып калды башка. Картошкалар көрүнөт атат окшойт. Ошо картошкалар көрүнүш керек эле да? Оо, ошол көрүнөт атат, э. Картошка, пататей. Деп айта бериң, бизге түшүнүксүз болуп калып атат. Сетка көрүнөт. Сетка көрүнмөй, жок, пока картошка эле. Картошканын өзү эле көрүнөт. Жо, жанында. Жанында. Оо, болду. Көрүндү. Aha. Азыр сүйлөгөнчө түшүндүрүп айтып. Эт айтасыз. Бул жана картошканын сүрөтүн көрдүңүздөрбү? Ошол өзүнчө бул программа модулда жайгашылган эмес бул. Ошол программада кроссворд даярдап туруп, аны модулда модулга таштап, ошол жерде тапшырма аткарылат. Мына Бишкек, Ташкент. Көрүнгөн жөндө. Ошондой болду. Таа мен Дүшөмбе а. Ажат. Алматы. Ичем. А? Ичем. Ким? Биз барыжыкке микрофонуңузду ачып турсаңыз а. Азыр кечке сүйлөгөнчө. Алло.
Алло, угул атабы? Назин экраны. Микрофонун ачып калды го. Эм көрүндү, айтып. Андан кийин Москва. Көрүнбөй. Экраспортту тутулабыз. Андан кийин муну интернетте Сейчас. Не болду, катып калды. Назиге жекем, не болду? Программа бизге катып калды го? Азыр. Экранда демонстрация. Ылдый да. Мына көрүндү кроссворд. Көрүндү. Ушул кроссвордду эми алып барып модулга коюш керек да. Ал да бир аз убакыт алат. Мен силерге ошо модулдагы тестти түзүштү көрсөтүп берейин. Деген жерге экинчи тажрыйба. Инзат дейч экен. Сууңду жандырып ал. Микрофонуңду. Алло, Назиге жеке. Экран көрүнөт а? Көрүнөт атай. Менде связь жакшы болбой калып атат, түзүлүп калып атат. Дагы суроо болсо, жооп берейин. Ушундай жол менен түзүлөт. Кимде суроо бар? Уланбек агай, суроо берем деп атабы? Сайт көрүндү, Нуркасым? Ооба, көрүнүп атат.
Дагы сурооңуздар болсо кол көтөрсөңүздөр. Маалим бу дегендин микрофонун өчүрүп коюп. Кимде суроо бар эжекелер, агайлар? Кесиптештер. Рахмат. Рахмат, Назик. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер. Мырзайки, мырзайки кандай деп жазылат? Теледефис чоң. Суроо берсеңиздер болот, микрофоныңыздар жандырып алып. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер, кандайсыздар? Саламатчылык, рахмат. Биздин кесиптештерде мындай суроо болуп калышы мүмкүн да? Келбил программасы эмне үчүн жана Moodle программасы кандай болот депчи. Экөөнү тең жайгаштырыш керекпи деген суроолор болот да. Ошон үчүн Келбил бирдиктүү терезе катары кабыл алгандыгын түшүндүрүп койсоңуз, Нуркасым Кылычбекович. Ал эми керектүү материалдарды Moodle'га жайгаштыруу, VN'ге жайгаштыруу бул өзүнчө бир иш чара экенин түшүндүрүп кетсеңиз. Рахмат. Рахмат, жакшы суроо болду. Бул эми ошол жана дагы бир айтып кеттим, дагы бир кайталап коеюн. Биз бул Келбил программасы бирдиктүү система кылып иштеп чыктык. Ар ким ар түрдүү системаларды дистанциялык аралыктан билим берүү системаларын колдонуп жатышат. Ошолордун баардыгын Келбилге топтосок болот. Ал үчүн Келбилге YouTube каналынын ссылкасын коюп койсок болот. Classroom, Google Classroom'дагы кирген кабинеттин ссылкасын Келбилге алып келип койсок болот. Азыркы эле Moodle системасындагы группаларга, студенттерге ачылган кабинеттерди Келбилге ссылка аркылуу Келбилге алып келип койсок болот да, расписанияга. Студент расписаниясын ачып туруп, ошол расписаниясын ачса, эгер кайсы бир мугалим Google Classroom'дан сабак берсе, ошонун ссылкасын ачып, ошол мугалимдин кабинетине Келбил аркылуу кирип кетет да, ар жерден, ар сайттан издеп жүрбөй, ошол жерден кирип кетет. Мисалы үчүн кээ бирлер жанагы видео уроки ру, видео уроки нет деген сайттардын системаларын колдонуп атышат, аларда тесттерди түзүп атышат, ошол түзгөн тесттерде жанагы студенттерге код берип, кодду WhatsApp'тан жөнөтүп атышат го. Ошол кодду дагы түздөн түз Келбил программасына жайгаштырып койсоңуздар, студенттер азыр бардыгы ошол Келбилди иштетип калышты, иштетип атышат. Ошол WhatsApp'тан жөнөтпөстөн, ошол Келбилдеги сабакка коюп койсоңуздар, студенттер Келбилди ачып туруп, ошол жерден ошол тестке кирип кеткен мүмкүнчүлүгү бар да. Бул башкача айтканда бирдиктүү терезе деп койсок дагы болот, Уланбай Кадагынын жанынча айткандай. Бардык кабинеттерге, бардык системаларга бир жерден кирип кетүү мүмкүнчүлүгү. Рахмат, Нуркасым Кылычбекович. Дагы бир суроо бар. Мисалы, студенттер өздөрүнүн смартфондору аркылуу Келбилге киргенде, азыркы учурда Moodle платформасы менен жана AVN системасы менен байланышы барбы жокпу деши мүмкүн да? Рахмат. Жакшы суроо. Мындай эми студенттер ар бир системаны колдонгондо Play Market'тен ошол системанын тиркемесин көчүрүп алып орнотушат да. Мисалы үчүн Google Classroom'дун өзүнүн тиркемеси бар, Moodle'дун өзүнүн тиркемеси бар. Ошол кайсыл сайттарда болсо, кээ бир сайттарда жок болушу мүмкүн. Көпчүлүк системалардын өзүнүн Play Market'тен ошол биздин Android смартфондор үчүн тиркемелери бар. Тиркемелерин орнотушат да. Андан кийин студенттерде 7-8 сабак болсо, ар түрдүү
7-8 мугалим ар түрдүү системаларды колдонушат да. Ошондон кайсы мугалимдин сабагы кайсы тиркемеде экенин студенттерге башаламандык болбош үчүн ушул келбилде биз кабинеттин ссылкасын коюп койсок, сабакка кирип эле ошол сабактан ошол ссылка аркылуу кабинетти тандаганда ошол келбилдин келбилдеги ссылка аркылуу ошол смартфондо орнотулган тиркеме автоматтык түрдө ачылат да, ошол кабинетке кирип кетет да. Рахмат, дагы бир суроо бар. Мугалимдер биздин кесиптештерден суроо пайда болуп атат. Moodle'ga өзүнчө жайгаштырууга туура келип атат. AWS системасына өзүнчө жайгаштырууга туура келип атат. YouTube'ка өзүнчө жайгаштырууга туура келип атат. Ушуларды бир жерге жайгаштыра турган болсок, алардын ссылкалары аркылуу эле көрсөтсөк болобу же бул келечектин ишиби деген суроолор пайда болуп атат да. Рахмат. Эми ошол биз ошол биз колдонуп аткан системалардын бардыгынын ссылкаларын эле келбилге коюп койсок, ошол жерден департаменти дагы ошол ссылкалар аркылуу текшерип алса болот. Бирок кээ бир системаларга баягы катталбаган колдонуучулар кире албайт да. Мисалы үчүн Moodle'да студенттерди каттап коебуз, студенттерден башка колдонуучулар катталмайынча кире албайт. Ошол себептен эми Moodle'га жүктөгөн маалыматты азыр убактынча ошол AVN'ге дагы, Келбилге дагы жүктөп турушубуз керек болуп атат да. Сурооңузга жооп бере алдымбы? Ооба, рахмат. Жыйынтыктап коеюн. Демек биздин окутуучуларыбыз азыркы учурда AVN системасында өзүнчө лекциялык, практикалык силабустарды, жумушчу программаларды жана башка практика лабораториялык сааттарды программаларды жүктөп, андан кийин Moodle программасында дагы өзүнчө материалдарды жүктөп, кимдин видео сабактары болсо YouTube'дарга, башка каражаттарга жүктөп коюшубуз керек. Азырынча биринчи учурда турабы. Рахмат. Дагы сурооңуздар барбы? Урматтуу катышуучулар. Кошумча пикирлер болсо дагы айтсаңыздар болот. Назиге жеке сизде кошумчаңыз барбы? Менде мындай сунуш бар эле да. Ага. Бизде азыр Келбил программасы студенттер үчүн бирдиктүү терезе катары кызмат кылып атат. Башкача айтканда бүт материалдарды Келбил аркылуу эле ушул каалаган адреске ушул аркылуу кетип атат. Бизди эми негизинен мына кредиттик технологияларда AVN системасыны тааныйбыз да. Ошон үчүн AVN системасына биринчи окуу материалдарын жүктөп атабыз. Ал жерде вебинар бар. Менде мындай сунуш болуп атат. Ушул Келбилге киргенде AVN-деги ссылканы окуй турган болсо кандай болот эле? Ушуну кылса болобу? Рахмат. Микрофонду жандырып алсаңар. Анда биздин ушул катышуучулардын катарында ректорубуз Кудайберди Капаралиевич дагы катышып аткан эле. Анда Кудайберди Капаралиевич, сизге дагы сөз берип койсок коллегаларга, сөзүңүз болсо, кошумчаларыңыз болсо айтып койсоңуз. Кудайберди Капаралиевич, барсызбы? Агай чыгып кеткен окшойт, э? На, агай жок окшойт. Агай жок экен. Нуркасым Кылычбекович, өзүңүздү жыйынтыктап коюңуз анда.
Так, микрофон, микрофон мен жандырдым. Микрофоныңыз жандырып алсаңыз. Айым. Рахмат. Урматтуу кесиптештер, мен микрофон мен жанды. Биринчиден мен ушул Назик эжеке өзгө басып билдирип келип атат. Модул системасыны өзүнүн предметин мисалында бизге жакшы информация берди. Мен биринчи суроо тем деп атам, анан суроодон кийин оюмду дагы айтсам, эгер уруксат берсеңиздер. Азыр бүгүнкү күндө мындай болуп атпайбы? Азыр мынал жума, өткөн жума кээ бир факультеттер кийинки жумалардан модулдар башталып атат. Анан бизде негизги суроолордун бири ушул модулду аралыктан алсак, аралыктан алып атканда ошол тесттик же башка тапшыргандыгын өзү тапшырып аткандыгын кантип ишенебиз деген сыяктуу дагы суроолорду көп берип атышат да. Ошого мынал силердеги азыр тесттин формалары, түрлөрү мына модулдагы абдан жакшы да. Эми ошол тест тапшырып атканда силерде ошондой суроо болбодубу? Мисалы ошол тестти өзү жооп берип атат деген сыяктуу, же болбосо модул системасында ошону көзөмөлдөгөн кандайдыр механизм барбы? Андан сырткары ошол жалпы эле азыр балдарын топтогондон кийин модулду сенин предметиңдин мисалында кандай коюлуп жатат? Биринчи ушуга жооп берсеңиз, анан кийин мен улантсам. Рахмат агай. Назик эжеке. Катуураак сүйлөң эжеке. Рахмат агай. Модулду модул боюнча да үнүңүз жакшы угулбай жатат. Модул боюнча дагы мына оценка деген жерлерге келгенде. Ага. Угулатат, айта берим. Бул балдардын өзүнүн балдары коюлат, ушулар балдардын негизинде модулдун жыйынтыгын чыгарабыз деп атабыз. Анан бул жерде эми студенттердин өзү тапшырып атабы же булардын ордуна башка бирөө тапшырып жатабы деген ой мага келбептир. Бирок менин студенттерим өзү тапшырып атат. Себеби бул жерде мен тапшырдым деген жыйынтык чыгып, анан кирген студенттер сразу байланышып WhatsApp'тан жазып атышат да, мен мына тестти тапшырдым, балым карап коюңузчу кандай болду деген жооптор келип атат. Анан ушунун жыйынтыгы боюнча модулду алам деген ойдо болуп турам. Рахмат. Бул чындыгында мисалы Назиктин группасынын мисалында студенттер көрүнүп турат, активдүү экен азаматтар. Анан ар бири өзү тапшырып, өзүнүн деңгээлин өзү кызыгып текшерген мындай активдүү студенттер болуп атат да. Эгерде баягы университет боюнча караганда жалпы студенттердин арасында баягы жалкоо студенттер бирөөдөн подсказкалары менен, жардам менен эгерде тапшыра турган болсо, анда азырынча мындай бир механизм өзү жок болуп атат да. Ушуга дагы Нуркасым Кылычбекович бир ойлонгончо тууралы, берки группада дагы ушул идентификация маселесин жалпы эгерде кайсы бир предметтен бир тесттин жыйынтыгы менен эгерде модулга бал коюлса, же болбосо итоговый контроллер тең ошондой бир жалпы тест менен жыйынтыгы менен балы коюлуп жыйынтык чыгарылса, вот ушул маселени кандай карасак болот? Ал эми мынал Назиктин предметинин мисалында бул ошол сессияга чейинки аралык текшерүүлөрдө абдан мыкты мүмкүнчүлүк болуп атат. Ошол бир эле жөндөмдү өздөштүргөнүн ар түрдүү формада текшерип көрүп билип алып атат да. Ошол тесттин эле бир канча формада берилиши, анан ошол баардык формада менин түшүнгөнүм боюнча ошол модулда бизде ошол шаблондор бар экен да, ар түрдүү формадагы тест алгандарга. Бизге мугалимдерге только ошол тиешелүү суроолорду коюп, суроо жоопторду алуу гана
болсо, эгерде даяр ошолорун коюп, жыйынтыкты ар бир студентти текшерип алганга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат экен. Ошон үчүн бул модул системасы бул дүйнөлүк деңгээлде абдан кабыл алынган система, эң күчтүү муну биз сөзсүз пайдаланышыбыз керек деп ойлойм. Жогоруда туура белгиленип кетти, ошол биздин башка колдонуп аткан системаларда кайсы бир компоненттер камтылган болсо, бул модулда бардык компоненттер ошол окуу процессин уюштуруудагы бир предметтин мисалында бардык компоненттерди камтыган болуп атат. Ошого байланыштуу мен айтып кетет элем, биринчиден ушул модулдун колдонулушун менимче биз ушундай семинарларды мүмкүн күн сайын бир маалы уюштурсак Нурхасым Болушбеков, бул эми бир эле МИТ факультет эмес, башка факультеттерде дагы, башка кафедраларда дагы буга муктаждык, кызыккандар абдан көп болушу мүмкүн. Биз колдон келишинче мугалимдерибизди биринчиден ушуга киргенге үйрөтүшүбүз керек, анан экинчи студенттер дагы катыша турган болсо, аларга дагы мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Бул бүгүнкү мына кырдаалдын шылтоосу менен биз ушул аралыктан окутуу дистанттык технологияларды толук өздөштүрүп алганга бир мүмкүнчүлүк болуп атат деп ойлойм да. Анан жогоруда Уланбек Адахым жаныш дагы айтып кетти, бул кээ бир окутуучулар азыр мен тиги жака киргиздим, бул жака да киргиземби, эки жака киргиздим, үч жака да киргиземби деген суроолорду көп берген учурлар бар. Албетте мен ойлойм, эң негизгиси ошол киргизе турган материалдын тиешелүү предметтикте болушу бул жерде өтө маанилүү да. Биринчиден болушу, экинчиден анын абдан сапаттуу болушу. Эгерде ошол материалдар болсо, биз канча жерге киргизип койсок керек болсо, 5 платформага киргизип койсо деле ал мындай бир ашыкча күчтү деле талап кылбайт экен да. Мисалы АВН системасына киргизип, кимдир бирөө АВН'дин вебинарын пайдаланып окутса, приветствуется тоже. Только АВН системасында азыркыдай промежуточный тесттерди алган, ар түрдүү формадагы тесттерди алган мүмкүнчүлүктөр менимче азырынча жок да. Ошон үчүн ошол бөлүктөрүнү эгерде мугалим өзү мындай сознательно бөлүштүрө турган болсо, ал жака келген материалын бул жакта эгерде модулдун преимуществоларын азыркыдай пайдалана турган болсо, менимче абдан мыкты болгудай да. Бирок негизи мен жалпы балдарга да тапшырманы ушундай койгон элем, биз ушул АВН системасынын ичиндеги образовательный порталды дагы акырындап ушул модул системасындагы мүмкүнчүлүктөрдү баардыгын ошол жака да киргизишкенге аракет кылышыбыз керек. Себеби ошондо сакталган материалдарыбыздын баардыгы өзүбүздө сакталат, жана башка бул дагы өзүнчө аткара турган иштер да. Эми бүгүнкү кырдаалда мен ойлойм, эгерде окутуучуларыбыз ушул модул системасын баардыгыбыз үйрөнүп ушул жерге бүт окуу методикалык материалдарыбызды кое турган болсок, бул абдан чоң жетишкендик болот. Ошого дагы бир жолу назикке рахмат. Ошол менимче ошол МИТ факультетинде дагы кайсыл окутуучулар ушул назик сыяктуу эгер ушул платформаны пайдаланып аткан болсо, ушул боюнча маалымат берсеңер, аларды биз мындай бир тренерлердин тобу сыяктуу кылып туруп жарыя кылып баардык факультеттерге ушул нерсени могул мезгилде бир жумасына эки жол болсо дагы өтүп, анан ар бири өзүнүн буга чейин башка платформада койгон материалдары болсо ушул модулга коюп үйрөнүп, мындан ары алдыга жылганга аракет жасай беришибиз керек деп ойлойм да. Ошон үчүн ийгилик болсун баардыгыңыздарга. Бул жерде катышуучулардан эле көрүнүп турат, абдан катышуучулардын саны көп, студенттердин катышканы өзгөчө мени кубандырды. Ошон үчүн ийгилик болсун ушул жасаган иштерибизди айтып элдерге жайылта берели. Рахмат. Рахмат. Кудайберди Капаралиевич, чоң рахмат. Жакшы пикирлериңиз да болду. Анан ушул жерде сизден дагы бир эки суроолор, сунуштар келип түштү. Мен ошол бир экөөнө жооп берип койсом, бул жерде баарыңыздар көңүл бурсаңыздар, мынал модул системасыны турган жери көрүнүп турат. Адрести карасаңыздар, мына адрестик жолчодо modul.oshsukg. Биз ушул биздин программисттердин жардамында Уларбек Молдояров, АВН'де иштеген Талай, Айтбек деген агайларыбыздын жардамында ушул модул системасын Ошмунун серверине жүктөп койгонбуз. Бул баарыңыздарга жеткиликтүү ошол логин паролун алып иштетсеңиздер болот. Бизде көпчүлүк мугалимдер бул системаны иштетип атышат. Биз жана студенттер кетип, биз мугалимдер иштеген бир жума иштегенде
ушул модул боюнча семинарларды уюштуруп баштадык эле, анан мугалимдер дагы келбегиле дегенден ушул эми үйдөн аралыктан туруп иштеш керек болуп калды. Бунда биз базаны студенттерди мурда модул системасында студенттерди бирден каттай турган болсок, биз аны автоматташтырып койдук. Ушул АВН-деги студенттердин базасы модулдун базасына кошулду да. Эми студенттерди бирден каттап отурбайсыздар, ошол дисциплина модулда дисциплинаны ачып, дисциплинага студенттерди ошол бар тизмеден эле тандап-тандап көрсөтүп койсоңуздар боло берет. Дагы башка дагы суроолор болсо, индивидуальный же WhatsApp-ка ушул кайрылсаңыздар болот. Андан кийин эми модулдун жанагы бир эле модулга таштаган материалды АВН-ге дагы таштайбызбы деген дагы суроолор көп болуп атат. Аны дагы кандай жолдору бар, ошонун конвертация кылуу аркылуу биз модулга таштасак, АВН-ге конвертация боло турган жолдорун дагы караштырсак болот. Эми бул жерде көпчүлүк ушул программисттер, айтишниктер чогуу отуруп иштешибиз керек. Мен айтайын дегеним ушул, дагы модул боюнча мындан башка дагы семинарларды уюштурабыз. Мүмкүнчүлүк болсо, андан дагы кошумча кабарларды сиздерге жеткизебиз. Бардыгыңыздарга, көңүл бурганыңыздарга, убактыңыздарды бөлүп катышканыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Суроолор болсо, микрофонду жандырып берсеңиздер болот. Дагы убактыбыз бар. Рахмат, Нуркасым. Назик, баарыңарга рахмат. Рахмат эжеке, сизге дагы. Рахмат эжеке. Назик эжеке, Нуркасым Кошбекович, уюштуруучуларга чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Барып кесиптештерге тынчылык, амандык каалайбыз. Рахмат чоң уюштуруучуларга рахмат. Рахмат Назик, баарыңарга. Нуркасым. Рахмат сиздерге дагы. Рахмат. Рахмат уюштуруучуларга. Уюштуруучуларга рахмат. Рахмат. Рахмат уюштуруучуларга. Ийгилик иштедиңер. Анда конференциябызды жалпыктасак, баардыгыңарга рахмат. Азыр мен записти сактап, анан дагы бир жерге YouTube каналына бир жерге жүктөп, анан ссылкасын сиздерге берип коем. Түшүнбөй калган жерлериңиздерди ушул записьтен көрүп алсаңыздар болот. Рахмат баардыгыңарга. Азыр эжекеге дагы чоң рахмат айтабыз. Мындан кийинки иштерине дагы ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат. Рахмат.